Бүгүн кээде достор менен ифтар, башка, кээде Инстаграмга, Фейсбукка сүрөттөрүн коет. Оозачарда отурабыз, орозоңуздар кабыл болсун, биз ифтарда деп. Кээ бирөөлөр достор менен, кээ бирөөлөр кошуналар менен, кээ бирөөлөр жарым жылаңач аяштары менен, классташтары менен, коллектив менен жаңы жыл тоскондой ифтар тосуп калдылар. Силердин Жалал Абадыңарда кандай, билбейм, биздин Ошто обедтен кийин барсаң, кафелерден орун таппайсың ифтарга. Бүгүн, эй, кафеден ооз ачкандар, сен бүгүн кафеден өзүң ооз ачканга бош орун таппай жүрсөң, бирөөлөр жегенге нан таппай жүрөт. Кулу вашрабу ва ла тусрифу. Жегиле, ичкиле, бирок ысырап кылбагыла. Иннаху ла юхиббул мусрифин. Чындыгында Аллах Таала ысырапкорлорду сүйбөйт дейт. Бүгүн кээде акчаны, башканы үнөмдүү пайдаланганды үйрөнөлү. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам: «Кошунаң ачка турса, жеген тамагың адал эмес», — дейт. Бүгүн сен кээде досуң менен, классташың менен барып беш адам ооз ачасыңар. Бирок сенин беш адам ачкан, беш адамыңа кеткен акчага кээ бир жетимдер үйүндө, карылар үйүндө, медреселерде 50 адамдын курсагы тоёт. Сен бүгүн кафеге кирип, сыймыктанып, бир Инстаграмга сүрөт койгонуңа, сторис киргизгениңе сүйүнүп, орозо тутканыңды реклама кылып, 5000 сом төлөп кеткен акчага кээ бир жетимдер үйүндөгүлөр бир ай тамактанат. Аллах Таала: «Жегиле, ичкиле, ысырап кылбагыла», — дейт. Абу Дарда радиаллаху таала анху: «Кийим алайын деп баратсам, алдымдан Абузар ал Гыфари чыкты», — дейт. «Абузар ал Гыфариге кийим алганы баратам десем, канчага кийим аласың деди эле, 10 дирхамга алам дедим», — дейт. Абузар ал Гыфари базарды жакшы түшүнөт эле дейт. «10 дирхамга каяк адам кийим алабы?» — деди дейт. «Билбесем, кийим кымбат болсо керек да дедим, базарга барбаган жаным», — дейт. «Жүр, мен сага кийим алып берем», — деди да дейт. Ээрчити барып, 4 дирхамга кийим алып берди дейт. 4 дирхамга кийим алып берди дейт. «Сүйүндүм, 6 дирхам жаныма калды», — дейт. «Кайра келатсам, жолдо бир тизеси ачык киши отуруптур», — дейт. «Авратыңды жаппайсыңбы?» — дедим дейт. «Кийимим жок, кийимим болсо жабамбы?» — деди эле, жаңы сатып алган кийим чечип бердим дагы, кайра жанакы жерден барып, жанагы точкадан дагы 4 дирхамга дагы жаңысын алып кийип алдым дейт. 8 дирхамга бирөөдү да кийинттим, өзүм да кийиндим, дагы 2 дирхам ашып калды дейт. Кайра келатсам, дагы бир бала ыйлап олтуруптур дейт. «Эй, не ыйлайсың?» — десем, «Мен паланчанын кулумун, чыныга май алып кел деп жөнөттү эле, колумдан чыны түшүп кетип сынып калды. Азыр үйгө барсам, мени кожоюн азаптайт, кыйнайт. Чынысыз, майсыз бара албаймын», — деди дейт. «Жүр анда, мен неме кылам», — деп барып, базардан май менен чыны алып бердим дагы, «Бар эми, алып барып бер кожоюнуңа», — десем, «Мени менен кошо барып кожоюнума айтып кой, кечиккеним себебин сен түшүндүрүп кой, ал мени туура эмес түшүнүп, мени азаптабасын. Чынысын сындырып койгон экен, мен жаңы май, жаңы чыны алып бердим. Муну урушпа деп айтып кой», — деди эле, Абу Дарда «Макул» деп кошулуп бардым дейт. Барып эшигин такылдаса, «Кел, Абу Дарда», — деп мени таанып жүгүрүп чыкты дейт. Келдим, могул кулуң колунан чыныны түшүрүп бериптир. Майы төгүлүп калган экен, май алып бердим, чыны алып бердим, урушпа, ошого кеч калды дедим дейт. «Эй, Абу Дарда, сен ортого түшүп келипсиң, сен ушул байкуш азап чекпесин, ушул байкушту кожоюну кыйнабасын деп, 2 дирхамга май менен чыны алып берипсиң, мен бул кулду азаттыкка чыгардым», — деди дейт. Абу Дарда айтат: «10 дирхам менен өзүмө кийим алам дегем», — дейт. «Өзүмө кийим алдым», — дейт. «Бир кийими жокко кийим алып бердим. Тиги кожоюндун чынысын сындырып койгон, майын төгүп койгондун майын алып бердим. Акыры барып бир кулду дагы азат кылдым», — дейт. 10 дирхам үнөмдүү пайдаланган айынан, туура пайдалангандын айынан ушундай берекелүү болду дейт. Кээде бүгүн жана фирменный футболка, спортивка кийгенибизге сүйүнүп, коонуп, мактана бербейли. Сен кийген бир бут кийимге, бир спортивкага жетимдер үйүндө кээ бир студенттер, башкалардын 10у спортивка алышы мүмкүн. Акчаны үнөмдүү пайдаланалы. Ысырапкорчулук бул жакшы эмес. Иннал мубаззирина кана ихвани шаятин. Ысырапкорлор шайтандын бир тууганы дейт Аллах Таала кереметтүү Куранда.